Мына, Толук эке, сиздикиндей эле жерлер. Ооба. Сиздикиндеги шарт, сиздикиндеги аба ырайы. Төрт пальма эгип коюптур, төртүп шабдал эгип коюптур же болбосо мына окшоп какырап жатат мунуку, мал жайылып жатат бул жерде. А мына жерде неме эгип койгон окшойт, буудай эгип коюптур же арпа эгип коюптур. Жердин өмүрү да кетип атат, элдин өмүрү да кетип атат. Эгерде бул кишилер сиз айткан нерсени кылбай турган болсо, демек, дагы бир көп жыл жүрөбүз да. Албетте, баардыгы келип каражатка такалат дегичи, эң биринчи каражатка эмес, эң биринчи баштагы каражатка келип такалат да. Каалоо болсо кылат экен да. Мына жердин өмүрү. Буудайды дагы эгиш керек, бирок ошол буудайдын аралыгыга ошол көчөттөрдү эгип койсо, буудай дагы өсө берет, көчөт дагы өсө берет.